Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 29-декабрь 2020-жыл, Ош шаарындабыз. Тагыраак айтканда, Ош Татан соода борборунда. Бул улица Шакировадан келесиздер, Грензаводдун астында. Ушул жерге келсеңиздер, мына биринчи эле проходдон келесиздер, мына Карчел декорация, ушул ортодогу зданияга келесиздер. Келген ушунун эле маңдайында, сол тарабында зданияга келесиздер. Зданияга келгенде ушул жерде биз сиздерге спорт товарларын билип берген аракет кылабыз. Өткөн күнү комментарийде ушул спорт товарлары боюнча бир аз маалымат берип кет, лента, бегающий лента деп коет го, ошолор боюнча маалымат бер деп суранган. Азыр ошол боюнча сиздерге маалымат берип кетебиз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуп, каналга каттала электер каналга катталып, лайк басып, колдоп туруңуздар. Мына ушул келгенде эле биринчи проходдо, сол тарапта биринчи проходко кирсеңиздер, киргенде эле ушул соода, спорт товарларынын бүт баардык товарлары бар экен. Азыр ушул жерден дагы бир аз маалымат берип кетебиз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Сизденби, ака? Мына чекеден дорожкалар канчадан болот экен, бегаж бир? Дорожкалар 28 000ден баштап 50 000ге чейин. 28 000ден 50 000ге чейин. Кайсылары 28 000дик, ака? Мына а мына ушул бегающий ленталар 28 000 сом биринчиси ушул. Экинчиси канча болот экен? Мына биринчиси, бул кымбатыраак, бул. Бул мына экинчиси э? Мына 28 экен экинчиси. Бул скорость? 45 000. 45 000. 38 000 бар, 36 000 бар. 36 000. Бул скоростьто эсептелеби немесе характеристика боюнча? Ооба. Скоростьтор кандай, баардыгы бирдей элеби же? Жок, кичине чоңураактары 12 километр час кетет. 12 километр саатына? 12 километр саатта жүрөт. Кичинекейлерчи? Кичинекейлер 10 километр. 10 километрге чейин жүрөт экен. Мына бегающий ленталар, көрүңүздөр. Анан мына бул как эме да, бутка. Бул электронный деп коет, кардио тренажер. Булар канчадан болуп атат экен? Булар кардио тренажерлор тоже так 18,5 миңден баштап 30 000ге чейин. 30 000ге чейин туура келет мыналар. Сизде ушу көбүнчө ушул бегающий, анан эмелер экен. Мыналар канча болот экен, бул баягы тренажерный общий? 45 000 бул. Бул канча функция бар буда? Бул 18 функциясы. 18 функциясы бар. Мына үстүндө как весь нарактан тарта турган, бул кол бери жака эме алат а, анан үстүгө мына көтөрсө да болот. Үстүнө көтөрсө болот, турник кылып асылса болот. Турник кылып асылса болот. Мына өтө функция, 18 функциясы бар экен. Бул канча ушул турушу, ака? Турушу 45 000. Турушу 45 000, 18 функция менен. Булар баары эле бир кылбы же разница? Баардыгы. Баардыгы бирдей. Бааларычы? Баалары эми бирдей. Баалары деле бирдей экен. Функциялары эми бирдей. Функциялары да баары бирдей экен. Мына грушаларчы, ака, чоңу? Алар 5500ден 4700, 4700. Мына 4700 сом экен. Анан кичинекейлер башталат. Мына кичинекейлери башталат экен. 2200, 1800. 1800 экен. Мына жаш балдарга алып берсеңиздер, өтө боло турган. Могул экинчиси 2200 сом экен, чоңураагы. Анан эң чоңу бар экен, могул 5500 сом экен. Бул өтө мындай чоң залдарга кете турган эмелер. Анан мына эмелерчи, ака? Таштарбы? Таштар канчадан болуп атат? Таштар килосы 170 сомдон алып бересиз. Бул общий эле мындай килограммга эсептелет? Килограмм эсептелет. Например, 10 кило болсо, 1700 сом болот. 10 килограмм болсо, 1700 сом болот экен. Мына килограммга эсептелет экен. Ушул Ош Татанга келип, ушул жерден алып кетсеңиздер болот. Бул башка дагы мындай зал ачам дегендерге көп мындай приборлорду таап бере аласыздарбы же ушул жерде болчу? Любой товарды алып келип беребиз заказга. Заказга любой товарды алып келип бересиздер. Любой тренажер. Мына любой эме. Эгер сиздер зал ачам, мындай кылам деген ниетиңиздер болсо, ушул жерге келип сүйлөшсөңүздөр, любой тренажердун эмелерин таап, аппараттар, эмелер, шаймандарын таап аракет кылабыз дейт, таап беребиз дейт. Жөн доставка алып берип, доставкалар жокпу? Доставка, установкасы бар, турниктер бар, три в одном. Турниктер три в одном. Булар канча, ака? Бул 4,5 000 сом. Пресс, брус. Пресс. Эмеге иштейт. Үч функциясы бар да: турник, пресс, брус. Үч функциясы бар экен: турник, брус, пресске иштей турган. Ушул 4,5 000 сом. 4,500 сом экен ушул туруш. Бул үйгө деле эме кылса болот э, эми жакшы. Үйдүкү да, ооба. Үйдүкү, үйгө илип аласыздар. 200 килого чейин көтөрөт. 200 килограммга чейин кеңири көтөрөт экен. Мына караңыздар, бул дагы кандай өзгөчөлүктөр бар экен? Мына пресстер канча болот ушулар? Мына сизденби булар дагы? Столдор 16 000ден, 14 000ден и 18 000. Мына 18 000 сом экен. Ушул таштары мененби же ташы бөлөкпү? Ташы бөлөк. Ташы бөлөк эсептелет экен. Стол өзү. Беговойлор башкабы же ушул элеби? Мына бул жактагы бирдей элеби? Булар беговойлорбу? А. Ушундай эле баалар. Беговойлор ушундай эле экен, мына көрүңүздөр, беговойлор. Беликтер бар. Мына беликтер канча болот экен? 8,5 миңден башталып 25 миңге чейин. Мына биринчи канча ушул? Кайсы? Мына биринчи. Бул 9000 сом. 9000 сом. Мыналар бар 18 000. 18 000 сом. Мыналар бар 8,5 миң. 8,5 миң сом экен ушулар. Мына 9,5 миң. Мына 9,5 миң экен, мына ак өтө көрүнүшү да жакшы. Профессиональный бар, бул 25 000. 25 000 сом профессиональный. Бул жөн гана ушу бут менен эле айландырат, болду, функциясы ошол эле. Ошол эле. Велотренажер да. Велотренажер экен, көрүңүздөр, мына бул эми көбүнчө баягы бут ооругандарга көп, Тизеси тизеси ооругандар пайдаланса, өтө пайдалуу дагы болот. Келип ушул жерден дагы көрүңүздөр, номерлерин описанияга калтырып, колдон келсе ушул экранга да жазып койгонго аракет кылабыз. Ушул номерлерге байланышып, сүйлөшүп, кайсыл тренажер керек болсо, сүйлөшсөңүздөр, баардыгын таап көрсөтүп берген аракет кылабыз. Бул жакта дагы бар экен спорт товарлар. Бар, ооба. Спорт товарлары бул жакта дагы бар экен. Бул негизи магазин ушул сиздердики, в общем, а? Баардык. Ушул магазинде бар жок мына үйгө керектүү буюмдардан баштап бар экен. Биз негизи бул видеодо спорт товарлары болгон үчүн колдон келишинче спорт товарларды аракет кылалы. Мына залдын мына перчаткалары канчадан болот экен? Бокс перчаткалары. 650 сомдон. 650 сомдон. Лапаларчы? Лапалар 750, 450. Мына ортодогу ушул канча? 450. 450 сом, а? Жакшысы кайсы? Мына чекедегиби? Жакшылар ол үстүнкүлөр. А, мыналар, а? А, мыналар 700 сомдуктар. 700 сомдуктар экен мына чекедеги. Мына шлемдерчи, ака? Шлемдер 650. 650 сомдон болот экен шлемдер, көрүңүздөр. Анан бул жерде дагы мына тенниске кызыкуучулар бүт баардыгы бар экен. Мына баллончиктер бар экен, пресске бүт эмеге иштей турган. Мына пружиналар канча болот, ака? Пружиналар 750. 750. Берки киске иштей тургандар бар эле, ака, барбы силерде? Киске иштей турган эмеби? А, мына спандер экен, а? Булар канчадан болот? Спандерлер 150 сом. 150 сомдон. Резинкасычы? Резинкалары 50 сом. 50 сомдон болот экен, караңыздар. Бул жерде дагы шахматтар дагы бар экен, спорт түрүндө кире турган немелер. Мына вестер канча болот, таразылар, ака? Вестер 900 сомдон, 1100 сом, 1200 сом. 900 сомдон, 1200 сомдон, 1300 сомго чейин экен. Ал адамдын весин өлчөй турган, үйгө эме кылып коюп алсаңыздар, көбүнчө айымдар кызыгат бул нерсеге. Келип вестерде кызыккандар, ала тургандар болсо, ушул жерге келип алсаңыздар болот. Дагы спорттолордон кайсы нерселер бар, ака, сиздерде? Ушулар болуш. Булар эле пока спортто. Основной ушул мына беговой дорожка, великтер да. Бул жерде ушул основной мына беговой великтер жана дорожкалар экен, беговой дорожкалар. Бул баардыгы баалары менен таанышып өттүңүздөр. Ушул жерге келип спорт товарларын сурагандар өтө көп болду эле. Мына көрдүңүздөр, Ош Татанда выбор көп экен. Баардык түрүн табып беребиз дейт, заказ кылсаңыздар. Только заказ менен алдырып берет экен. Ушул жерге келип, жана айтып өткөндөй эле, биринчи ходдон киргенде эле ушул алдындагы эле оң тарапта эшиктен кирсеңиздер, ушул жерде баардык Элита деген магазин. Элита деген магазин экен. Ушул Элита магазинге келсеңиздер, спорт товардын баардык түрүн табасыздар. Номерлерин дагы калтырып коем, номерлерине байланышып, сүйлөшүп көрүңүздөр. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып, сунуш пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.